Алдыда биз маек курчайым, бир ордунда турганды жактырбаган, дайыма аракеттин үстүндө жүргөн, бир эле учурда теле алып баруучу актриса, продюсерлик налектенген Назира Бирдугулова болмокчу. Саламатсызбы, Назира, кандайсыз? Алгачкы эле суроо мындай болсун. Бир эле учурда сиз көп тармактан кетесиз да, ушулардын баарын чогуу алып кетүү сизге кыйынга турбайбы? Биринчиден рахмат ушул сиздер маегиңиздерге чакырганыңыз үчүн. Ал эми сурооңуз аябай кызыктуу экен. Чынында эле көп ишти алып кетиш үчүн мен үчүн оңоюнан эмес. Эң биринчиден сабырдуулукту сакташ керек. Сабырдын түйү сары алтын дейт, кыргызда жакшы сөз бар. Сабырдуулук менен көп нерсени жеңүүгө болот. Актрисалык өнөрүм бар, теле алып баруучу, продюсер болуш, ошол эле учурда китеп жазыш, ошол эле апа болуш, бул мен үчүн өтө чоң түйшүктүү жумуш деп айтсам жаңышпайм. Бунун баардыгы бир тармактан болгондуктан мен үчүн оңой болсо керек. Сизди көбүнчө көчөдө элдер актриса катары тааныйбы же теле алып баруучу катарыбы? Экөө бирдей го дейм. Анткени дүкөндөргө кирип калганда бирөө карагат дейт, бирөө айдай дейт. Бирөө дагы президент жана бомжтоо кыз го дейт, бирөө алтынчы күнү кечинде деп айтышат. Доктор плюс дейт. Демек менин оюмча бул отзывтар болгондуктан байланыштуу баардык тармактан тааныса керек. Ушул кино жаатында дагы, алып баруучу жаатында дагы экөө бирдей го дейм. Назира эфирде отурганда ашыкча эле көп күлө берет деген дагы сындар айтылып жүрөт. Демек жакшы экен. Мен көрүшө турбайбы анда. Мен көп күлөргүм билсе. Мени көрүшөт экен, көрбөй коюп койчу деп каналды башка жака бурулгандан көрө мен күлүп отурганымды эле көрсө мага ошол нерсе жагымдуу. Ар бир нерсенин өзүнүн эмеси болот. Күлөт экендер. Демек мен адамдарды күлкү менен алат экем. Кээ бирлер көзү менен алат, бирөө сөзү менен алат, бирөө жүзү менен алат, бирөө чачы менен алат. Ар бир адамдын өзүнө тиешелүү бир нерсеси болот. Жөн эле отуруп эле каткыр эле күлөрбөйм. Демек ошого байланыштуу менин баарлашып отурган адам кандай эмеде отурат, эмоцияда. Ошол адамды күлдүргөн адам бул өтө кыйын нерсе бир адамды күлдүрүш. Эфирдин маанайы ошондой болуш керек да. Алтынчы күнү кечине бул тээ биздин ата бабаларыбыздан келе жаткан берүүлөрдүн бири. Ошол алтынчы күн кечинде баардык ишти токтотуп коюп, телевизорду коюп, таттуу тамактын үстүнө жакындарың менен отурган бир кечеге байланыштуу болгондуктан күлүш керек. Анан кантип анан эфир күлкүсүз болсун? Билбейм. Теленин жүзү болуп жүрүп эле кандайча тасма табасына аралашып калдыңыз? Мен алгачкы тушоо кезимде деп айтсам болот 2009-жылы Кантүсүү 2 деп бир тасмага эме болуп калды, кастинг жүрүп калды. Ал учурда мен МБТ телеканалында Муз белек аттуу долбоорду алып барып жүргөм. Ал мен автордук берүүм болчу алгачкылардан болуп. Анан кастинг болгондо барганмын. Кастинг болуп өтүп кетип экенмин. Бирок ал кезде арык болчумун. Башкы ролду баарыбызга белгилүү болгондой ысык көлдүк жигит Ильяз Андашев болгон. Ильяз Андашев экөөбүз башкы ролдо болгонбуз. Мен арыктыгым байланыштуу 6 кг толгонго туура келген. Ошол жактан башталды бүт нерсе десем болот. Кандүсүү 2, жашоонун философиясы, эми кыска метраждуу фильмдердин сандарын айтпай эле коеюн. Кийинчерээк ушул мен сүйгөн карагат кетти, ал укул жана мезгил. Ошол бир кино үчүн 6 кг толгом депчи. Андан кийин кантип өзүңүздүн калыбыңызга келдиңиз эле? Албетте бул кыйынга турса керек. Бир мисал айтып кетейин, азыр мен көрүп жаткан теле эмелер болсо, мисалы үчүн сайттагылар, кантип арыкташ керек? Аял заты үйдө ар бир кыймылдап 8 км жөө басса, күнүндө 1-2 кг салмакты таштайт экен. Бул адистердин аныктоосу боюнча. Мен дагы бир жерге съемкага тартылам, ал жактан чыгып туруп бала бакчага баламды аламын, ал жактан чыгып спортко машыгам, спорт клубка барамын, бийге барам. Ары бери кыймылдап отуруп мен оюмча кайра эле өзүмдүн формама келип калдым. Мен үчүн кыйын эмес, толуш кайра ырыкташ. Ыйлаган кадрларды аткарганда көптөр жашы чыкпай кыйналышат да, бул жагынан сизде кандай болду? Кандай деп айтсам сизге, эми чыныгы актриса болуш өтө кыйын. Менин билимим жок актриса болгондуктан Кудайга шүгүр, Кудайдан берген талантым бар экен. Ошого таянып дайыма негизи ыйлаш үчүн деле көп деле талап кылбайт ал көп нерсени деле. Эң негизгиси ошол образга киришиң керек. Мисалы үчүн ал укулда көп ыйлаганмын. Анткени өзүңүз элестетсеңиз, жакшы көргөн жигитиң болсо, ата энең үчүн жигитиңди кыя албай кантип ыйлайсың? Өзүң жакшы көргөн адам жоготуп атканы. Ошол ички дүйнөңө кирет.
Мен сүйгөн карагатат эле, Шумкар кетип атат. Мен кантип билебайм? Анткени биз үйдө айылда эрке кызмын, мен ал байкенин жактырдым. Кантип билебайм? Ошол эле учур мисалы үчүн. Эми ошонун эмесине кириш керек да, мындайча айткан ички дүйнөнө кириш керек. Адам сезсе, ошондо түшүнөсүң, ошондо ий чыгат өзү. Жөн эле туруп бийлей бергенде болбойт. Мына ушул аткарган ролдоруңуздан кийин сизден профессионал актёр, актрисалардан сындар айтылдыбы? Сындар айтылат. Эмне үчүн бул жерим деп калган, бул жер дегенде болуп калган. Мен өзүмө мисалы үчүн мен аябай чын жакшы ойногон эмесмин. Образдарым бар албетте. Бул жер жакшы ойногон жерлерим бар. Бир кинотасма мен жөнүндө болсо, анын бир 100%нын 50% жакшы ойносом, 50% жөн эле ойноп койгонмун. Ал эми жаман сындарга мен дайыма кабыл алган аракет жасайм. Эмкисине кайталабайм. А өзүм тартылган кинотасмаларды отуруп алып көрөм дайыма. Дайыма отуруп көрөмүн. Бул жер эмнеге мынтип ойнодум? Эмне үчүн мен мындай карадым? Эмне үчүн мындай сүйлөдүм? Эмне үчүн мындай бастым? Эмне үчүн мындай кийиндим? Мындай кылсам болмок го деген менде эмелер бар. Мына акыркы тартылган тасмаңызда президент жана Болмушта көңүлдөштүн ролун аткаргансыз. Буга дагы сындар айтылып калды. Көңүлдөштөр кандай болот? Мисалы үчүн акчасы бар адам, өзүн сыйлаган адам, макулдуу адам эч качан мындай начар кийинген, маданияты төмөн кыздар менен эч качан сүйлөшпөйт. Алар болсо тескерисинче бир аял кылышы, бала ушундай болушу мүмкүн. Ал эми көңүлдөшкө деле эркек эч качан акылсыздарды албайт. Албетте акылына карайт, кийине турган басканы. Демек мен ошого образым жараган экен. Бул режиссердун таңдашы. Ал эми мен тартылбайм десем, мен тартылбайм деп койгондо, бул мен актриса катары мен бардык ролду аракет жасашым керек аткарганга. Мен тартылбай, башка актриса мен жок тартылбаймын, мен уяламын десе, биз анда эми биздин кыздарга, деги эле биздин жаштарга берген талим тарбиябыз болбой калат да анда. Сиз тартылбайм десеңиз, мен тартылбайм десем, биздин жаштар кайда барат анда? А, биз бул кинодон көрдүк элек мындай, мындай болгон болчу. Ошол кино ачык тасмалса анда жана энсирген үй биякта эле калат го. Дайыма эркин күчтүү кызмын деп айтып жүрөсүз. Эгер бир мыйзаны абдан катуу жактырып калсаңыз, түз эле барып өзүңүздүн сүйүүңүздү билдирет белеңиз. Эми бул мындай да, мындай нерсе да. Анын жубайы барбы деген суроо тутулат. Эгерде анын жубайы жок болсо, сөзсүз. Ал эмне иш кылат, эмне жактырат, кандай кыздар жагат, мүмкүн ошого. Бирок кандай учур болгон эмес. Мен бирөөнү сүйүп, бирөөнүн аркасына чурк койгондой. Тескерисинче, аркама чуркашып, сөз айткандар ошондой эле болсун деп ойлойм. Менин бир жигити сүйүп калып, ал алып барып аркасынан чуркаган бул менен чет өтүрө эмес. Депутат Садыр Жапаров сизге темир тулпар белек кылган деген кептерди айтылып жүрөт. Мындай деп айтайын сиздерге. Пайгамбарыбыз мындай деген кеп айтканда, эгерде сен бирөөнүн абийирин жапсаң, сени тиги дүйнөдө да жана ушул дүйнөдө да абийириңи жабам деген да. Анан мындай учур болгон. Садыр Жапаров жогорку кеңештин депутаты ушул укумтор боюнча бир митинг өткөрөм деген. Тыйынч митинг. Анан бир дагы телевидение, бир дагы телекомпания ушул Садыр Жапаровду эфирге чыгара албай жатышкан. Анан мага кайрылып калышты Назира ушинтип, чыгарып бербейсиз деп. Анан ушул жердин эркин күчтүү экенин билинди мага. Макул байке аракет жасайын сизди эфирге алып чыкканга деп өзүмдүн 6-чү күнү кечинин аттуу берүүмө чыгарышты. Чыгарып бердим. Ал учурда эмне үчүн мен корккон жокмун? Анткени мага телефон чалуулар болду. Байке телефон чалып, жума намазы эле эсимде дагы деле ушул бар. Жума намаздан чыксам байке чалып калды. Назира, ушундай мага фин полициядан эме келиптир, чакыруу келиптир деп. Мага телефон ушул жашыруун телефондор чыгышты, скрытый номер деп коюп чалышып, сиз эфирге чыгарбаңыз, чыгарсаңыз коркутабыз, анан тегиндей деп айтышты. Көп чалуулар болду, бирок алар кайдан менин телефонумду алган белгисиз. Көрсө Садыр Жапаров, мен эртең Назира Бердигуловага Манас чаңырыгына саат мынчада эфирге чыгам деп өзүнүн жана интернетте жанагы блогуна жазып коюптур. Анан ошого байланыштуу мүмкүн алар көрүшүп, ушу фин полиция болобу, кайсыл жактан билбейм, билишип мага чалса керек. Бирок мен айттым, мен коркпойм. Байке, сиз чыгасызбы десем, чыгам деди. Анан Кудай өзү сактап, кечки саат 6-7 чейин түз эфир 1 саат отурдук. Анан эми кандай деп айтсам, эми элестетсеңиз, бир дагы телекомпания чыга албай жатса, демек элине ошондой ой кетти да. Назира Бердигуловага көп акча берип койду, Назира чыгарды. Алыска жетпей, ошол эфирге чейин мен өзүмдүн темир тулпарымды, X5 үлгүсүндөгү машинамды ушул неме кылып аткам, караңгылатып жаткам. Ошондо бир журналист көргөн экен. Демек ошондой ойлор тараган. Садыр Жапаров Назира Бердигуловага машина алып берди.
Алами Назира Бердиғолы аны эфирге чығарды деген. Болған ұшыл, Асадыр Жапаров маға жеда қалсын. Қарындашым, меніңіз чай ішіп қойыңыз, жел болсы меніңіз шықалат алып жеп қойыңыз деп маған еш нәрсесін берген жоқ. Болғанды, тенч мен тек көтерілі деген эфир болчу. Интервьюларыңыздың бірінде баяғы темір тұлпар белек қылған мырза болсо деп айтып жүрген сөз, андай мырзаны таба алдыңыз ба? Мен андай майында айтқан емесмін. Болғанды тамаша еретін олчу. Тамаша еретінде олчу, эми жашпыз да. Жаштык деген болот, мастык деген болот. Мүмкін айтсам айтып алгандырмын. Ал эми мен мага бир термин туруп алып бергендей, мырза, темир тулпар алып бериш, мен оюмча бул болгон мен аны кандай деп көрсөм, мындай бир аксессуар катары көрөм. Кудайга шүгүр. Эми актрисалардын арасында эң кадыр барктуу, сыйлуу, кудайга шүгүр. Ошо кашыктап чогуткан абройумду ошо бир темир тулпар үчүн кетиргим келбейт. Менин кудуретим жетет. Мен кудайга шүгүр жашоом. Машинамды 2 айда, 3 айда бир алмаштырып турамын. Джип айдадым, Lexus айдадым. Жанандай кайсы кандай машина эле? Тал эмеде, Бишкек шаарында андай машина жок болчу. 2 эшиги бар, сары машина. Жук деп коет, сары түстөгү машина. Эч кимде жок эле. Ошону айдадым. Адан пасырак машинасын айдадым. Азыркы учурда Одиссей машинасын айдам. Булар бир мен аны аксессуар катары көрөм. Ал эми мага бир темир тулпар бериш үчүн мен билбейм, андай жигит жок болсо керек. Мен сага темир тулпар деп. Эми азыркы жигиттер кандай? Берсе дагы сөз кошуп берет да. Мен болсо ошол кызга машина алып бердим, анан тигин деген. Жок. Жөнөкөйдөн башташ керек. Мага бирөө гүл берсе деле мен ошого рахат алам. Азыркы тапта кандай материалдык байлык топтогонуна жетиштиңиз? Биринчи менин байлыгым бул менин кызым. Ал эми материалдык байлык үйүм бар. Машинам бар, Кудай буйрса. Эми кайрымдуулук иштерин кылып жүрсөм, демек жакшы эле, Кудай буйрса. Эми алда көп нерселер бар. Мына кызым деп калдыңыз, кызыңыз чоңоюп калса керек. Ооба, Кудайга шүгүр, рахмат. Кызым чоңойду. Азыркы учурда бала бакчага барат. Бала бакчага барат. 3-4 келип калды, Кудай буйрса. Өзүңүздүн балалыгыңыздагы кыял жоруктарыңызды азыр кызыңыздан көрө аласызбы? Ооба, менин кызым өжөрү, аябай өжөр. Бир нерсени айтмайынча, кылмайынча мен өзүмдү көрөм. Анткени биздин үй бүлөдө мен үчүн жок деген нерсе жок болчу. Бардык нерсе болчу. Менин кызым дагы ошондой. Демек, бул жака биз адам болуп жаралгандан татыктуу жашашыбыз керек. Ошол татыктуу жашоону кызыма бир гана мен бере алам. Шахризада келечекте менин жолумду жолдосо деп ниет кыласызбы? Мен жолум жолдосо деп ойлобойм. Анткени Кудай буйруса деп ойлоймун. Аял заты үчүн бул үй бүлө. Кудай буйруса кызым ыймандуу болуп, жакшы туура тарбия берсем, жакшы билим берсем, жакшы түбөлүккө жарына кошуп, өзүн түбөйүнө кошуп, жакшы үй бүлө куруп, бала куруп кетсе, бул мен үчүн чоң бакыт. Ошол менин жетишкендигим болот. Ал эми бул менин кесибим, менин актрисалык өнөрүм, мен таанымал болушум, булардын баары артта калып калат. Ал эми ошол экөө бактылуу болуп кетип жашаса, ушул менин чоң ийгилигим ошол болот. Ошондо мен өзүмдү бактылуу сезем. Ал эми эненин ою балада, баланын ою талада деген кыргызда жакшы сөз бар. Эми убакыт көрсөтөт, анын баары кандай болот экенин Кудай буйруса. Болгондо бир жөнөкөй бир кесиптин ээси болсо деп ойлоймун. Мисалы үчүн дарыгер болсо, элдерди дарылап, элдердин батасын алып дегендей. Же болбосо кандай деп айтсам сизге? Мугалим болсо. Эгер сыр болбосо, жолдошуңуз менен эки айрым жолго түшүүңүзгө эмне себеп болгон? Мен бир нерсени айтат элем. Бул жашоо. Бул жашоо. Бул мен эч качан кебейм. Биз адамбыз. Адам болгондуктан ар бир адам бактылуу болгонго укугу бар. Мен эч качан кебейм да келбейт. Бул суроого мен жооп кайтарбай эле койсом. Мен бактылуумун, Кудайга шүгүр, менин кызым бар. Акыркы учурда эмне жөнүндө көп ойлонуп жатасыз? Турмушка чыгуу. Билбейм негедир. Анткени балмурда иштешим керек, таанымал болушум керек. Кээде таанымал болбой эле койсом экен деп бетим монтип ушуна кереги бар беле деп. Кээде ушинтип калам. Турмушка чыгуу деп айтып атасыз. Болочоктогу жолдошуңузду кандай элестетип атасыз азыр? Негизгиси өзүнүн апасын жакшы көргөн эме болсо, бала болсо, ал өзүнүн жубайындагы
жакшы көрөт. Өзүнүн жубайын сыйлай алат. Мен сыйласа, мен кандай экенимди. Кол көтөргөн, сөккөн мырзаларыма такыр жакпайт. Аны тарбиясыз деп коет. Жараткан ушундай деп айткан сөз бар. Ата-энесин батасын албаган, аялын батасын албаган мырза эч качан жакшылыкка алып барбайт. Аял затын сыйлай билиш керек. Ал сөз эмес, машина алып берип, үй алып берип, анан салон ачып берип коюп же болбосо дагы бир деке эмес. Жөнөкөй болсо, анан мен түшүнгөн. Рахмат Назира, сизге атайын келип ушинтип кызыктуу маек куруп бергениңиз үчүн чыгармачылык ийгиликтерди каалайбыз. Чоң рахмат, сиздерге да ийгилик каалайм, жалпы жамаатыңыздарга аман эсен туруңуздар.